Ассалому алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах. Алла насип кылып, бүгүн мен ушул 2022-жылы ушул ислам корпорациясынын келишимине кол коюп, үй алганга ниет кылып, иншалла, 6 айлык мөөнөткө келишим түзүп атам. Бүгүн келишим түзүп бүттүм. Буюрса, 6 айдан кийин үй алып беришет деген чоң ниет, максатым бар. Кудайдын буйругу менен ушул ИФК кооператив менен келишим түзүп, 6 айга үйгө келишим түзгөн болчумун. Бүгүн үйдү тандап, өзүм каалоо менен тандадым. Ошону бүгүн менин атыма өткөрүп беришти. Булардын айырмасы, мага жакканы, шариаттын негизинде пайызсыз төлөм акыларын гана алып, кызмат акыларын. Андан тышкары, экинчиси, узак мөөнөткө келишим түзгөндүгү жакты. Кошумча каржылоо булактары бар экен, ошондуктан мен эч кам санабадым. Кудайга таяндым, бирок Алладан үмүт кылып, ушундай себепкерлерди жеткирген Аллага шүгүр айттым. Буйруган экен, алам деп ниет кылып, башында мен ниетимди оңдогонмун. Пайгамбардын өзүнүн сөзү бар: ар бир амалыңар ниетиңерге жараша болот деп. Ошо ниетибизди оңдошубуз керек, кыргыз элим. Мен дагы ошондой мага окшогон карапайым элдерге, бир туугандарыма ушундай үйлүү болушлугун, машиналуу болушлугуну каалайт элем.